Менин тилегим ушул: жалаң урууларга бийликти карматып коюп, эртеге ушул мунун ордуна башка бирөөнүн туусун кармап калбайлы. Калпагымды карагыла, башка бирөөнүн баш кийимин кийип калбайлы. Урууларга батаңарды берип жөнөтпөгүлө, аларга баары бир. Билем, өткөндө аябай кыйналабыз, депутат болуп калсак да аябай кыйналабыз. Анткени чындык үчүн күрөшкөндөрдүн жолу татаал болот. Атам дегендер чыгат, коркуткандар чыгат. Бизге күч кубат бериңиздер, батаңыздарды берип туруңуздар. Алар байлыгына таянсын, алар бийлигине таянсын. Адамга таянба дейт, бир күнү өлүп калат дейт. Чынарга таянба, бир күнү кулап калат дейт. Дубалга таянба, бир күнү урап калат дейт. Таянсаң, Жаратканга таян дейт. Биз Жаратканга таянган командабыз.